Райымбек Матраимов коррупциянын символу экенин иликтөөчү журналисттер далилдеп бердик. Эл дагы 5 октябрдан кийин бийликке келген Садыр Жапаров дагы акшы баштаган эл аралык коомчулук дагы аны коррупционер катары таанышты. Жада калса Райымбек Матраимов өзү дагы коррупционер экенин моюнга алып, уурдаган акчаларын толук болбосо дагы кайтара баштады. Бирок өлкө жетекчилигиндеги бир гана адам азыр Матраимов тууралуу ооз ачпай турат. Ал президенттин милдетин аткаруучу талант Мамытов. Эмнеге? Мамытов Матраимов ортосунда кандай байланыштар бар? Бир нече мүнөттө баарын билесиз. Биз өнөктөшүм Болот Темиров жана мен Али Токтоконов алдыда кенен айтып беребиз, кезектеги иликтөөбүздү сунуш кылабыз. Биз менен чогуу болуңуз. Садыр Жапаров бийликти колголары менен дароо журналисттик иликтөөнү эске алып, баягы өлкөдөн чыгарылып кеткен 700 миллион боюнча Райымбек Матраимовду негизги шектүү катары атады. Баарынан мурда биз 700 миллион долларды Кыргызстандан чыгарып кетүү боюнча шектелген Матраимов жана башка схемалуу коррупцияларды түзүп, элдин рыскысына кол салган бардык тармактардагы коррупционерлерди катаал жазалар менен жоопко тартабыз. Матраимов коррупциялык схема түзгөнүн мойнуна алып, 2 миллиард сом төлөп берүүгө макул болду. Туура, ал мындан алдаганча көп сумма төгүшү керек жана кармалуу эле кое берилиши дагы чоң күмөн жаратат. Бирок ал өзүнчө маселе. Башкысы анын жемкор экендиги далилденгендигинде. Ошентип аз күн мурда анын аты дүйнөгө дагы кенен таанылды. 9 декабрда АКШ Райымбек Матраимовду бажыдан жүздөгөн миллион доллар мыйзамсыз тапкан, Кыргызстандан 700 миллион долларды адалдаган схемага тиешеси бар коррупционер деп тааныды. Оор кылмыш жасагандар, коррупционерлер жана мафиозилерди киргизген Магнитский акты аттуу тизмесине кошту. Эми Матраимовго АКШ виза бербейт. Аймагындагы банк эсептерин, мүлкүн камакка алат. Аны менен алакка катыш жүргүзүүгө өзүнүн жарандарына тыюу салат. Бул чынында кыргыз бийлиги үчүн чоң белек. Анткени АКШнын кара тизмесиндеги адамдарды АКШ менен мамилеси бар башка да өлкөлөр кылмышкер катары таанышы, кабыл алышы ыктымал. Демек, Магнитский тизмесин бетке кармап, кыргыз бийлиги Матраимов уурдап кетип бекиткен миллиондорун Бириккен Араб Эмираттарынан, Евробиримдиктен жана башка өлкөлөрдөн сурап, ошол миллиондорду кайтарып алууга аракет кылса болот. Ал уурдалган миллиондогон долларлар өтө кыйын абалда турган элибиз, экономикабыз үчүн аба менен суудай керек. Матраимовго мурда деле чара көрүп, казынанын акчасын мурда деле кайтарса болот беле? Албетте болот эле. Бирок мурда аны кимдер калкалап келгени баарыбызга белгилүү. Алардын бири депутат, азыр өлкөнүн эки тизгин бир чылбырын коргоо кармап турган Талант Мамытов. Кыргызстандан чыгарылып кеткен 700 миллион долларды иликтеген депутаттык комиссияны жетектеп, жарым жылдан ашуун иликтөө жүргүзгөн. УКМК баштаган бүт күч органдарын, Улуттук банкты, бажы кызматын, журналисттерди сурак алган. Мына ушундай чексиз бийлиги бар депутаттык комиссиянын корутундусунда Райымбек Матраимовдун аты бир дагы жолу аталган эмес. Тескерисинче, мамлекеттик машина иликтөө жүргүзгөн журналисттердин бири мага карата кара өзгө каралоону жүргүзүп, жоопкерчиликке тартууну өкмөткө тапшырган. Бул үчүн депутаттык комиссия Али Токтоконов Саймайтиден 100 000 доллар алган эми иш деген эки күбөнүн ооз эки билдирүүлөрүн бетке кармаган. Ал эки күбөсү акча алды дегенге бир дагы далил көрсөтө алышкан эмес. Тек гана өлгөн Саймайтиге шилтеме кылышып, айтканын кулагыбыз чалган деп кутулушкан. Күбөлөрдүн бири ошол учурда камакта отурган мурдагы консул Эркин Сопоков болчу. Ал Кыргызстандан миллиондорду чыгарып кеткен, ички иштер министрлиги издөөгө алган, а Эркен Саймайтиге Стамбулда консулдуктун Range Rover машинесинде калкалап, жашырып жүргөн үчүн камакка алынган болчу. Депутаттык комиссия ишин жыйынтыктагандан көп өтпөй, Сопоков абактан чыкты. Экинчи күбө дегени Рустам Тиллабаевдин тек жайын текшерсек, ал кара суулук Матраимовтордун жердеши болуп чыкты. Депутаттык комиссия анын жетекчиси Талант Мамытов Райымбек Матраимовго чаң жугузган жок. Жөнөкөй сөз менен ушу 700 миллионго Матраимовтордун тиешеси бар экен аянда же жокпу экен? Бүгүнкү күнү тергөө маалыматтарына ылайык
Аталган акча каражаттар 700 миллион доллар эмес, 932 миллион доллар деп аныкталган. Аталган каражаттар Кыргызстандын дан Карасу базарынан жана Өзбек Республикасынын Абу-Сахин базарынын жеке ишкерлеринин акча каражаттары болуп аныкталган. Бул тергөө органдарынын маалыматына ылайык. Демек кечкенде жана ошондой эле мындай фактылар мына биз көрсөтүп кеткен видео тасмалар менен ошол эле бизге чейинки азаттыктан башка массалык маалымат каражаттары дагы мына элдик медиа жана 5-чи канал кошулгандан каналдардагы тастыктаган. Мына ошолордун жалпылап алганда бул жеке ишкерлердин акчалары болуп такталат. Ошондой эле комиссия ушундай жыйынтыкка келет алабыз. Бирок иликтөөчү журналисттер ал миллиондор тууралуу көрсөткөн так анык далилдер пара түрүндө Матраимовдордун фондуна түшкөн 100 миң деген доллар тууралуу маалыматка бир дагы көңүл бурулган эмес. Мамытовдун комиссиясы дагы, анын бүтүмүн уккан бүтүндөй парламент дагы иликтөөдөгү негизги каарман Райымбек Матраимовдун ысмын ошондо бир ирет дагы оозанышпады. Алим Али Токтокуновдун жоопкерчилигин караштырууну өкмөткө тапшырып, ал ишке көзөмөл жүргүзүү парламенттин кылмыштуулук жана коррупцияга каршы күрөш комитетине жүктөлдү. Комитеттин жетекчилеринин бири ким дебейсизби? Ал Искендер Матраимов. Мындай ачыктан ачык бир жактуулукка эмне себеп деп ойлойсуз? Жогорку кеңеште иштегендердин аты жөнү, телефондору камтылган справочник бар. Анын 2019 жылдын башында жаңыланган вариантында Мамытов Талантбек Турдумаматовичтин консультанты же кеңешчиси катары Сулайманов Тынчтык Сулайманович көрсөтүлгөн. Ачык маалымат булактарынан издеп, Кыргызстандан мындай аты жөнү бар бир гана адамды таптык. Кайсы бир номерди ким кандай аталышта сактаганын таап чыккан GetContact деген тиркеме бар. Биз Сулайманов Тынчтык Сулаймановичтики деп көрсөтүлгөн номерди GetContactка салдык. Натыйжада номерди кимдир бирөө Мамытовту ЖК, башкалары Тынчтык советник депутат, Тынч абрат таможня, шеф жеңе Тынчтык, Тынчтык кайны Ш, Тико Тургунов, Тынчтык Сулайманов грэпплинг жана башка деп сактаганын биле алдык. Ал эми Тынчтык Сулаймановду Facebook менен Instagramдан табыш кыйынга турган жок. Бул жигит Райымбек Матраимовдун аялы Тургунова Уулкан Сулаймановананын бир тууган иниси. Демек, Матраимовдун кайнеси Мамытовдун жанында болуп, кеп кеңештерин берип турган. Муну жогорку кеңештин расмий документи справочник далилдеп турат. Мамытовдун анда мурдагы кеңешчиси Азамат Эсенжан уулу деген жигит болгон. Ал депутаттын иниси Эсенжан Мамытовдун уулу, тууганы. Сулаймановго ордун бошоткону менен Азамат бажыдан жылуу жумшак орунду ээлеп, азыр Түштүк Батыш бажысында инспектор. Ал эми Матраимов 2017 жылы кызматтан кеткени менен бажыны көмүскөдөн башкарып келгени баарыбызга айкын эмеспи? Бул эки факты Мамытов-Матраимов байланышы бекем экенинин далили да. Мындайда өткөн жылы Мамытов-Матраимовтордун тоюнда ардактуу конок болгондугун эске салуунун өзү ашыкча. Мына ушундай чырмалышкан байланыштарды эске алып, бүтүн дүйнө коррупционер катары тааныган адамды коргогон Мамытовдун депутаттык комиссиясынын иши, аны колдогон жогорку кеңештин токтому түп тамырынан жокко чыгарылышы керек. Андагы материалдар кайрадан калыс иликтенип, керек болсо комиссиянын ар бир мүчөсү текшерилиши зарыл. Мына ушундан кийин Талант Мамытов убактылуу болсо дагы өлкөнү калыс башкара алабы? Элдин эң башкы мүдөөсүн орундатып, элдин ырыскысын уурдагандарды жоокко тарта алабы? Ага моралдык укугу барбы? Урматтуу мекендеш, биз ушул суроого жооп издейбиз. Биз сизге окшогон карапайым адамдардын жардамы менен мамлекетти сүлүк курттай соргондордун бетин ачып, кылмыштуу аракеттерин ашкере кыла беребиз. Маалыматыңыз болсо бизге бериңиз, бул иликтөөнү кол жеткен жердин бардыгына бөлүшүңүз, комментарий жазыңыз. Албетте, биздин каналга катталыңыз. Чындыктын чордону мына ушул жерде.